Саламатсыздарбы, Кыргыз Оймо компаниясы. Кыргыз Оймо компаниясындагы кыз келиндер, эжелер, мына бүгүн мен аз эле күндүн ичинде ушундай жакшы подаркага жетип отурам. Аябай сүйүнүп атам. Моундай төрт төшөк, мындай төрт олпогу менен алдым. Бул мен үчүнчү баскычты басып, ушундай белекке жетип отурам. Сиздер да ушундай биз алган белектерден алыңыздар. Ушундай Кыргыз Оймо компаниясына кошулуңуздар, кириңиздер, эжелер, сиңдилер. Булдан утулбайсыздар, бул аябай жакшы экен. Бул могу төшөгүнүн ичиндеги чытын көрсөңүздөр, аябай калың, жакшы, милтеси да жакшы, тыкан, сонун тигилген. Базардагы эле мындай арзан чыттардай эмес экен. Бул өз колум менен кармап көрүп, аябай жете албай сүйүнүп атам. Ушундай белек, мен жеткен белектерге сиздер дагы жетиңиздер. Бул жакта болсо менин командамдын олпоктору келген. Буюрса, азыр эртең келиндер келип, ар бирин өзүнүн ээсине тапшырам. Ушундай жакшы нерсеге чогуу эрте, мүмкүн болсо эртерээк жеткенге аракет кылыңыздар. Эч убакта өкүнбөйсүздөр, баары жакшы, бүт сонун. Бир эле жолу 1600 сом акча төлөп, анан ушундай подаркаларга жетип, сүйүнүп отурам.